Дүйшөмбү 25-й январь. Бишкекте коронавирус табылган 2 мектеп онлайн окутууга өттү. УКМК мурдагы төрагасы Абдил Сегизбаевка карата коррупция беренеси менен сотко чейинки тергөө башталды. Ошол эле күнү Белизгейт ишине байланыштуу УКМКнын мурдагы төрагасы Сегизбаев кармалды. Быйыл Бишкек шаарында Борбор Азия Европа Бирлиги биринчи экономикалык форум өтөт. Ага даярдык көрүү жана өткөрүү боюнча вице-премьер-министрдин милетин аткаруучу Равшан Сабиров кеңешме өткөрдү. Мамлекеттик салык кызматы жаңы жылдан тарта камсыздандыруу төгүмдөрүн бирдиктүү казыналык эсептер аркылуу кабыл ала баштады. Баткендеги Каражыгач айылынын эли демилге көтөрүп, кыштын суук чилдесине карабастан бир айдан бери шарты катаал болгон тоо боруна жол салып жатышат. Чейшемби 26 январь. Россия коронавируска каршы спутник 5 вакцинасын Кыргызстандын аймагында чыгарууга даяр. Бул тууралуу Өнөржай энергетика жана жер казнасын пайдалануу боюнча мамлекеттик комитеттин төрагасы Жыргалбек Сагынбаев билдирди. Президенттин милдетин аткаруучу Жогорку кеңештин төрагасы Талант Мамытов, каржы министрдин милдетин аткаруучу Кыялбек Мукашевти кабыл алды. Ички иштер министрдин мурдагы орун басары Курсан Асанов кармалды. Экономикалык кылмыштуулукка каршы күрөшүү кызматы тарабынан Бишкек Москва багыты боюнча авиа билеттин баасы негизсиз кымбаттап жатканы аныкталды. Шаршемби 27 январь. Конституциялык кеңешме баш мыйзамдын жаңы долбоорун колдоду. Документ эми жогорку кеңеште каралып, эл өкүлдөрүнүн колдоосуна татыса жалпы элдин тандоосуна коюлат. Атамекен фракциясынан депутат Нурбек Сыдыгалиев жогорку кеңештин төрагасынын орун басары болуп шайланды. Мурдагы премьер-министр Мухаммед Калый Абылгазиев коррупцияга жана мыйзамсыз баюуга шектүү катары кармалды. 1 май райондук сотунун чечими менен УКМКнын мурдагы төрагасы Абдил Сегизбаев 25 мартка чейин камакка алынды. Жаңы жалпы жарандык биометрикалык паспорт 2021 жылдын апрель айынан тарта бериле баштайт. Бишкектеги Дайыр Асанов атындагы сейил бактагы Ленинград блокадачыларынын эстелигинин жанында согушта курман болгондор эскерилди. Бейшемби 28 январь. Садыр Жапаров Кыргыз Республикасынын президентинин кызматына расмий түрдө киришти. Садыр Жапаров мамлекет башчысы катары ант берип, ага президенттин күбөлүгү, төш белгиси жана штандарттары тапшырылды. Кызматына расмий киришкен президент Садыр Жапаров эл аралык уюмдардын башчылары менен жолугушту. Алар Жапаровду президенттик кызматка расмий киришүүсү менен куттуктады. Жапаров Казакстан Республикасынын тунгуч президенти Нурсултан Назарбаевдин атайын өкүлү, Казакстан элинин ассамблеясынын төрагасынын орун басары Жансейит Туймебаевди жана Газпром ишканасынын төрагасынын орун басары жана директорлор кеңешинин мүчөсү Виталий Маркеловду кабыл алды. Жума 29 январь. Президент Садыр Жапаров алгачкы 5 жарлыкка кол койду. Кызматына расмий киришкен президент Садыр Жапаров куттуктоо телеграммаларын жана чакырууларды кабыл алды. Бир катар мамлекеттердин башчылары менен эл аралык абройлуу уюмдардын жетекчилери өлкө башчысын Кыргызстандын президенттик кызматына киришүүсү менен куттуктап, жооптуу ишинде ийгиликтерди каалашты. Европа биримдиги Борбор Азия форуму аймактык маанидеги долбоорлорду жылдыруу үчүн мыкты пикир алышуу аянтчасы болот. Бул тууралуу вице-премьер-министрдин милдетин аткаруучу Равшанбек Сабиров Европа биримдигинин Борбор Азия боюнча атайын өкүлү Петер Бурьян менен жолугушуусунда айтты. Өлкөдө үй бүлөлүк медицина борборунун дарыгерлерине электрондук кезекке туруу тутуму ишке киргенден бери 2 миллионго жакын онлайн жазылуу катталды. Ишемби 30 январь. Кыргызстан менен Казакстандын чек арасындагы ак жол автожол заманбап көзөмөл өткөрүү жайы марттын аягында ишке берилмей болду. Жалал Абад шаарында 1 февралдан тарта муниципалдык бала бакчалар иштейт. Вице-премьер-министрдин милдетин аткаруучу Эльвира Сурабалдиева жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматынын Бишкектеги номер 21 мекемесине барды. Жекшемби 31 январь. Президент Садыр Жапаров Аламүдүн районундагы Мыкан айылында ынтымак, билим, жалпы билим берүү жана маданий ден соолукту чыңдоо комплексинин курулушу менен таанышты.
вице-премьер-министр милдетин аткаруучу Эльвира Сурабалдиева коронавирус инфекциясы боюнча илимий консультативдик кеңештин мүчөлөрү менен өткөн кеңешмеде дарыгерлерди коронавирус инфекциясынын ыктымалдуу үчүнчү толкунуна даярдыкты камсыздоо зарыл экенин билдирди.